Көп учурда адамдар адвокаттарга кайрылганда ойлошот жана сурашат: кандай гарантия бар, гарантия барбы, биз утабызбы деп. Достор, эсиңиздерде болсун, адвокаттар бул сот эмес. Сот чечим чыгарат, адвокат чыгарбайт. Ошондуктан чечим кандай болоорун адвокат гарантия бере албайт. Экинчиден, эртеңки күнү эмне болоорун, кандай болоорун эч ким билбейт, адвокат да билбейт. Кандай документтер пайда болушу мүмкүн, кандай жагдайлар пайда болушу мүмкүн. Ошон үчүн адвокат гарантия бербеш керек. Эгер кандайдыр бир адвокат силерге гарантия берип жатса, биз баардыгын кыйратабыз, мен утам, мен менен сөзсүз түрдө иштешкиле деп жатса, эсиңиздерде болсун, ал деген биринчиден алдамчы, мошенник деп коет, силердин акчаңарды эптеп эле алыш керек болуп турган адам. Экинчиден, ал келесоо. Чындыгында эле баардыгын утам, кыйратам деп ойлоп жатса, андай болушу мүмкүн эмес эч качан, эсиңиздерде болсун. Гарантия адвокат бере албайт, юрист дагы гарантия бербеш керек. Эмнеге дегенде, эч кимибиз билбейбиз эртең кандай болушу мүмкүн. Эсиңиздерде болсун жана сак болуңар.